Акыркы айларда биз камсыздандыруу деген сөз же болбосо мына ошол үйдү болобу, турак жайды же автоунаңызды же медициналык ден соолугуңузду камсыздандырыңыз. Сизге бул керек тиет деген сөздү көп эле угуп калат болушуңуздар керек э. Ал эми биз бүгүн мына ушул тарапка ойлук, бул тарап тууралуу сүйлөшөлүк дедик, бирок биз ислам жолу аркылуу камсыздандыруу кандай жүрөт? Бул туурабы? Тура болсо кандай жаатта тура, анын багыттары кандай, жөн гана камсыздандыруудан эмнеси менен айырмаланат, адамдарга кандай пайдасы бар, бул тууралуу атайын адисти чакырдык билелик деп. Сиздерге дагы кызык болуш керек, мына ошол улуу Рамазан айында ислам камсыздандыруу боюнча жакшы бир маек куралык деп. Турган чагыбыз, ал эми биздин адисибизди тааныштырайын. Эл аралык шериктештик экономика жана каржы ассоциациясынын президенти Асылбек Молдахматов агайыбыз. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Таңыңыз менен. Рахмат, бирге болсун. Келип калган орозо айы менен чын жүрөктөн баарыңыздарды куттуктайм. Сизди да куттуктайбыз. Туткан орозоңуз кабыл болсун. Рахмат. Мына ошол биз айттык. Улуу Рамазан айында ислам камсыздандыруу боюнча кененирээк сүйлөшөлүк. Бул мыйзам боюнча 2016 жылы кабыл алынган экен, бирок буга чейин иш алып барылбаптыр. Эми ислам камсыздандыруу боюнча иш алып барылат экен. Түшүнүгүм боюнча. Буюрса, негизи жалпы токтолуп кетели кыскачараак. Дүйнөдө ислам камсыздануу боюнча бул жаш индустрия. Өнүгүү боюнча бул Малайзияда өнүгүп баштаган. Кыргызстан тарыхына карай кетсек 2016 жылы кабыл алынган ислам камсыздоо боюнча положение түзүлгөн 16 апрелден баштап. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күнгө чейин Кыргызстанга традиционалдык камсыздоо компаниялары болсо да исламский страховой компаниялар такафул деп коет аталышы түзүлө элек тилекке каршы. Булда бир тоскоолдуктар бар деп айтсам жаңылышпайм. Эң биринчи тоскоолдуктар бул биринчиден тобокелчилик. Ошол эле тобокелчилик. Себеби ислам каржы принципи, ислам тобокелчилик принципи, жалпы эле ислам индустриясында бул адилеттүүлүк иш алып баруу менен иш алып барылат. Эгер ислам камсыздоо такафул боюнча такалатурага келсек, айырмачылыгы жөнөкөй камсыздоо компаниядан бул жерден сиз мына ошону тагыраак бизге айтып берсеңиз. Мамлекеттик, жеке менчик азыр камсыздандыруулар бар. Буга чейин адамдар камсыздап келишкен. Анан бундан ислам камсыздоо эмнеси менен айырмаланат? Так айтып берсеңиз. Биринчиден механизмде бөлөкчө айырмасы бар. Жөнөкөйдө акчаңызды бир суммага коюлса, мисалы үчүн 100 000 сомго бир машине же 200-300 000 сом болсо, ошого страховой взнос төлөйсүз, ошонун бир 5%, 3% келет. Анан ал страховой случай болбосо, 5 жылга контракт түзгөн болсоңуз, 5 жылдын ичинде болбосо ал акчаңыз жок болуп кетет деген сөз да. Бул жөнөкөй компанияда. Эгер исламский жагын карай турган болсок, ал жерде сиздин акчаңыз таза, ачык, айкын экиге бөлүнөт, 50-50 болуп. Буну эми келишимге болот, бирок анын жана айырмачылыгы сиздин акчаңыз жөн эле камсыздоого эле эмес, өзүңүзгө акча пайдалуу жакка да иштейт. Иштеп аткан пайда тапканча. Мисалы, сиздин акчаңыз бир жылга 100 000 сомго мисалы келишим түзгөн болсоңуз, төлөгөп аткан акчаңыз болсо, 100 000 сомдун 50 000ге мисалы үчүн бир жылга бөлө турган болсо, 50 000, 25 000 сиздин камсыздооңузга бөлүнөт. 25 000 сомду бул страховой компания, камсыздоо компания инвестиция алат, башка бизнестерге инвестиция алып, ошол жерден түшкөн пайданы экиге бөлөт, өзүнө жана клиентке, сизге бөлөт да. Бул эң чоң айырмачылыгы. Жөнөкөй компанияда экиге бөлүнбөйт. Эгер коопсуз убакыт келе турган болсо, тобокелчилик болсо болду, болбосо ал акчаңыз жок болуп кетет деген сөз. Анда мен түшүнүгүм боюнча жөнөкөй камсыздандыруу компанияларга акча бересиң, эгерде кудай сактасын баягы кырсык болбой, сизге компаниянын эч кандай каражат кереги жок болсо, ошоюнча эле акчаңыз күйүп кетет экен. Ал эми ислам компанияларында сиздин акчаңыз канчалык бир пайыз сакталып турат, турбайбы э? Жок, өкүн күндө эле сакталат. Болгону исламскийде ошо экиге бөлүнүп атпайбы? Сизди жөн эле сакталбастыктан акчаңыз өзүңүзгө да пайдага иштейт да. Анткени бул адилеттүүлүк. Себеби тагыраагы мен кайра алсам болобу канчалык бир пайызын? Пайдасын алсаңыз болот, пайдасын бөлүп берет. Сиздин эле кадимкидей эле бизнес сыяктуу эле иш, бир инвестиция кылгандай эле иш алып барылат ал жерде. Эми мындай да суроо жаралат, мындан кийин
ошол бир кырсык болду дейлик. Анан ислам камсыздандыруу компаниясы ошол кырсыктын бардыгын төлөп бергенге мүмкүнчүлүк болобу, же болбосо ошол эле сиз берген жарым акчанын эсебинен эле төлөнөбү? Жок, ал жерде бул эми жалпы тобу келишим иштеп атпайбы камсыздоо компанияларчы. Эгер мыйзам ченем менен келишим негизинде болгон болсо, ошол кырсыкка душарман болуп калган болсо, кабылган болсо, анда келишим негизинде толук камтып берет. Эми далил менен болсо да, эми анында өзүнүн ооба, далили ооба. Далил менен толук болсо, толук төлөп берет. Толук төлөп берет. Ал эми канчалык бир пайызы сакталып турса, аны кошпостон өзүнчө алсаң болот. Ал жер кошулат, ал жер жана пайызын айтып атпайсызбы, пайдалчы жагын? Ал өзүңүзгө кайра кайтарылат. Пайда көрсөңүз да болот, же сактасаңыз да болот, же келишимди кайра жаңыласаңыз болот. Бунун адилеттүү так таза иштешине дагы айырмачылыгы жөнөкөй камсыздоо компаниядан исламскийде. Ал жерде шариаттык кеңеш түзүлөт. 3 кишиден же 5 кишиден нечетный числодон түзүлүп, алар ушул адал иштеп атабы же арам иштеп атабы, ушул боюнча текшерип турушат. Текшерип, анан чечим чыгарып, ортодо клиент менен компаниянын ортосунда нааразычылыктар болот. Келишпестик болот, соттошуу болот. Ал жерге да шариаттык кеңештин өкүм чыгарылат. Бул эң дагы бир чоң өзгөчөлүгү ушул жерлерде бар. Эми ислам принциптери эмнелерди камсыздайт? Ислам принцип камсыздоо системасында эми продуктуларды атай турган болсок, көп эле түрлөрү бар, бирок бир эле түрү болбойт ислам камсыздоодо. Бул адамдын өмүрүн кырсыктан камсыздоо болбойт. Анткени адамдын өмүрү кырсыгы бүгүн болобуз, эртең жокпуз дегенге бул гана Аллах тааланын кепилдиги бар. Калганы ден соолугуңузду камсыздасаңыз, мүлк, турак жайды, мүлктү, машинеңизди камсыздасаңыз, ал жакта да ислам камсыздоодо болот сөзсүз түрдө. Кадимкидей эле жөнөкөй компанияларда эле камсыздайт, айырмачылыгы исламскийде ден соолуктан тышкары өмүргө кыска камсыздабайт. Медициналык медицинадан дары дармектерге өзүңүз айыгуу боюнча ага болот. Анан мындан соң бир суроо жаралдым. Шариатта камсыздандыруу деген нерсе тыюу салынган дейт да. Буга чейинки дагы Раматылык Чубак ажынын дагы видеосу бар экен. Камсыздандыруу тыюу салынган, бул нерсе болбойт деген сөз бар экен. Буга кандай жол менен камсыздандырылат анан? Шариатта бул эмне үчүн тыюу салынган? Анан азыркы учурда кандай жолдор менен камсыздайбыз деген? Ооба, азыркы кезде эми көп эле илимдүүлөр деле, молдолор деле айтып атат, болбойт депчи. Бирок бул болот, болбойт деш үчүн дүйнөлүк аспект менен алыш керек да. Жалпы дүйнөдө камсыздандыруунун өзүнүн эрежеси бар, ислам принципине дал келе турган. Негизинен чечим чыгарылган ал кезде бизде ислам принципине мыйзам жок болчу, положение жок болчу. Положение болгондо бүгүнкү күндө ал жерде ден соолукка эле тиешелүү маселе. Ден соолуктан башкасын ислам принципине дал келе турганга болот сөзсүз түрдө. Эми адамдар ал жактан эми болот болбош үчүн көп билимсиздиктен чечим чыгарат. Алыш үчүн жалпы шариатский стандарт, стандарт АЮФ деген китептер бар. Ошо ислам такафул деген системасына толук кандуу түшүндүрмөсү бар иштейүүгө. Анан бүгүнкү күндө да жакшы алымдар да пайда болду. Ислам камсыздоо боюнча толук кандуу маалымат бере алат. Бул эми мурдакы сөз болсо, азыркы күндө бул актуалдуу жана Орто Азияда, Өзбекстанда, коңшу өлкөбүздө, Өзбекстанда АПЕКС такафул деп да иштеп атышат. Жана ушу Казакстанда да такафул компания деп иштеп, анан Кыргызстанда бул болбойт деген бул трамистик болуп калат го, эгер ислам принципине дал келсе да болбойт дегени. А жалпы камсыздануу болбойт дегенден мен аны трамист көрөм. Анткени анын ичинен ислам принципине дал келе турган жерлерин алышыбыз керек. Жалпы эле тобокелчилик кылган жерде бул да ден соолугуңду кооптуу жерлерде бул аманат да. Негизи эгер динге келе турган болсок, биздин ден соолугубуз, биздин мүлкүбүз, биздин бизнесибиз бул аманат. Ага камкордук кылып, ага коопсуздук жерлерге сөзсүз түрдө мындай чара колдонушубуз керек. Ошого камсыздоо бул эч бир залака келтирбейт. Ошондо шариатта каршыбы же тыюу салынган же тыюу салбай эле макулдугун берген нерсени кайрадан карап чыгып, баягы дүйнөлүк стандарт менен камсыздандырса болот экен, андай? Албетте, сөзсүз түрдө болот. Эми Кыргызстаныбызда
эки анжы пикир бар, э? Эки айрылыш пикир бар. Бириси сөз түрдө камсыздандырыш керек дейт, бириси жок таптакыр болбойт, бул жөн гана адамдардын акчасын жеш үчүн гана камсыздандырышат деген сыяктуу пикирлер бар да. Эмне үчүн андай пикирлер бар? Эми мындай маселе бар да, дүйнө орунда турбайт, өнүгөт да, өлкөлөр өнүгөт, анан машинелерде эле мисалы мына карго Кыргызстандан чыгып, тышка кирип Başka ülkeler gitkende söz türdü strahoy polis tep koyat da oşunda söz millette mi olut? Ana hazırkı günde grup kampanyalar şu bizim Kırgızstan'da da logistik emişte otkan kampanyalar var da aların arasında Müslümanlar da var. Anan cünkü strahoyun yanında ne ilişki argas işte otpayo. Andan göre İslam prensibine iştiğinge mümkünlük tüzlü otpayo. Bu bol boy жана адамдын акчасын жеп атат деген жер эми традиционный да жамандайбыз, ал аякта да өзүнүн толук келчегин алып атат. Бирок шариатка дал келтирип, ислам принципине келтирилген эрежебиз болот байбы? Анын эмнеси болот? А сиздин өзүңүздүн жеке оюңуз кандай? Эмне үчүн адамдар ушундай камсыздандыруу компанияларга ишеничи аз? Алар алдап коюшабы же алар төлөп беришпейби? Сиздин оюңуз? Мисалы, бул жаатта жүргөндөн кийин эң биринчи бул деген билимдүүлүгү, ошо келишим түзүп атканда келишимди караш керек. Камсыз болгон. Себеби ал компанияда жөндөн жөн акчасын кайтарып бергиси келбейт да. Ал эле компания ал акчаны колдон келишинче пайда алып иштеткиси келет жөнөкөй компанияларда. Ислам камсыздоо компаниясы анын деле пайдасын иштетет. Эки компания тең пайдасын иштетет. Ислам каржы компаниясында, камсыздоо компаниясында ал жерде ачык айкын бөлүп берип атат. Бирок жеке адам боло турган болсок, бизде күмөн жарылат да. Мен акчамды алып алып булар айландырып, иштетип, анан мен эгер ушуна кырсыкка калып калса мен акчамды төлөп бербейт деп. Андай да адамдар бар арадачы. Бирок кээ бир адамдар ошо өз келишимге кол коюп атканда ошонун тактыгын билбегендиктен нарасызчылык болуп соттошуп жүрөт. Бүгүнкү күнгө чейин мындай да учурлар бар. Бирок камсыздоо компанияларда өздөрүнүн юристтери бар. Анын баарын ачык айкын коюп берет. Анан документти далил коюп берсе сөзсүз түрдө берет. А көп адамдар эмнеге ишенбегенин себеби бул деген камсыздоо керектигин, зарылчылыгын көп түшүнбөйт атат. Өнүккөн өлкөлөрдүн баардыгы эле жада калса адам өзүнүн ден соолугун, медицина тармак жагына мүлкүнөн камсыздайт өнүккөн өлкөлөрдө. Анан биз деле ошол багытта барабыз келечекте өнүккөндөчү. Эми кандай жолдор менен барсак болот? Тагыраагы адамдарды кантип ишендиребиз бул камсыздандыруу жакшы экенине? Биринчиден ишендириш үчүн ошол боюнча просветительская работа дейт. Мындай чыккан элдерге түшүндүрмө бериш керек айтып. Көбүнчөсү ушул эле медицина тармагында, айдоочулар тармагында, мисалы, айдоочтан водительский тармак жагын карай турган болсок, мына Кыргызстандын ушу Орто Азиядан эң чоң көрсөткүчү кырсык автоавария болот байбы? Канча деген эме болот? Канча машинелер урушуп кагышып атат? Алардын ортодо канчасы камсыздалган, канчасы камсыздалган эмес? Ошондой көйгөйлөр бар. Ошол эле кезде ал машиненин кагышы кышайып калгандарын камсыздоо компаниялары оңдоп берет да. Биз ошол нерсеге күмөн сүрбөй билим алып, ошого акча салып бизнес кылсак, өзүнүн ден соолугузга мындайча айтканда камсыздоо кылсак, биз сөзсүз өнүгөбүз. Бирок адамга ошол боюнча билим бериш керек. Түшүндүрмө бериш керек. Мына жакынкы аралыкта да ушул мына КАСКА деп, АСАГА деп машине боюнча да ортодо ызычуулар болот байбы? Негизи бул өнүккөн өлкөлөрдө бул мыйзам түрдө, эреже түрдө, милдеттенме түрдө иштейт. Бирок биздин Кыргызстанда ал андайга система даяр боло элек, элибиз даяр боло элек. Элибиз ошо көнө элек. Кантип көндүрөбүз? Көнүш үчүн биринчи элдин машинелеринин акыбалын жаңы болуш керек. Ал да страховой компанияда машине жаңы болуш керек. Эски болсо бузулуп калса төлөп бербейт. Көп машинелер эски машинелер бар. Анан ошол жерлерге да мындайча айтканда камсыздоо компания алдап коет деп эч адам ишенбейт. Анан төлөгүсү келбейт. Мындай индустрия биз үчүн мындай жаат көрүнүш да. Эми бул ислам принциптери менен камсыздандыруу жакын арада, Кудай буйруса, бир айдын аралыгында иштей баштайт экен. Бул кандай жеке менчик болобу же мамлекеттин карамагында болобу? Мамлекетте негизи концепция кабыл алынган 2022-2026 жылга чейин ушунун ичинде такафулда каралган. Бирок камсыздандыруу боюнча бул биздин жеке пикирибизде буюрса жеке ишкана түзүлгөн атат Кудайым буюрса.
Ушу ислам принципине дал келе турган, ислам камсыздоого тура келип, аздан баштаса да кишине адилеттүү таза иштегенге азыркы күндө иш жүрүп атат. Буюрса эми бир жарым айдын аралыгында жыйынтык чыгып калат деген терең ишеничтебиз. Буюрса. Эми бул камсыздандыруу компаниялары ооба жакшы, бирок алар өзлөрүнө камсыздандырышабы? Тагыраагы өзлөрүнө кепилдик барбы? Күйүп кетип, башка адамдардын дагы эмгегин жөнүнө текке кетпейби? Алар өзлөрүнүн акчасы же болбосо өзлөрү кайрадан баягы иштеп дагы да болсо өнүгүүгө кандай жолдор бар? Алар өзлөрү банкрот болуп калбайбы да? Сөздүн кыскасы. Жөнөкөй камсыздоо компаниялары деле өзү келишим түзгөндө тобокелчиликтерди булар өзүнө сактабайт. Бөлүп башка компанияларга бөлүп салат. Башка тобокелчилик компанияга жанакы сиздин көрүп аткан комиссия пайдасын бөлүшү эле бөлүп-бөлүп салат. Ислам камсыздоо компаниясында деле ретте кафул деп коет. Өзүнүн тобокелчилигин да бөлөт. Бирок ислам принципине дал келтире турганда бөлүп тура келтириш керек да, себеби ансыз болбойт. Бирок сөзсүз түрдө бөлөт өзүнүн тобокелчилигин майдалап бөлүп башка компанияларга бөлүп коет. Камсыздоо боюнча. А өзүнө 100% сактабайт, эч бир компания андай сактабайт. Эгер бир нерсе болсо, баягы бөлүп койгон компаниялар жардам берет, э? Анан камсыздандырууда макул ошол үйүн жабыркадыбы же автоунаасы жабыркадыбы канчалык бир пайыз жабыркагандан кийин гана төлөнүү болот экен да. Сиздерде дагы ошондой болобу? Ислам камсыздандырууда тагыраагы баягы үйдүн мынча проценти эгерде жабыркаса же автоунаанын мынча проценти жабыркаса андан кийин гана төлөнүү жүргүзүлөт, ага чейин жок деген. Ооба, ал жерде келишимде эгер сиздин мисалы бир үйүңүз 3 миллион болсочу, үйүн толук күйүп кетпесе, бир жери урап кеткен болсо, жер титиреп эми кырсык болуп кетке турган болсо, ошо жерге страховой сумма канча тарифтин ичинде камтылган болсо, канча пайызын эле жасап берет да ошол жерин. А эгер үйү жер титиреп такыр бузулуп кеткен болсо, анда толук кандай үйдүн акчасын канча акчага келишим түзсө ошол акчанын баарын кайтарып берет. Анда канча пайыз жабыркаса дагы ошончо пайызын төлөп берет экен, э? Анткени баягы ошол эле айтып калдыңыз, үйдүн бир жери урап калса, жок, бул кичинекей эле урап калган экен, бул 10% жабыркаптыр, жок, биз төлөй албайбыз, муну үчүн 50-70% жабыркаш керек деген дагы компаниялар дагы деле болсо кездешип атпайбы? Ошону сурайын дегем. Анан эми ислам камсыздандырууну Кыргыз өлкөсүндө кантип жайылтабыз, кантип өнүктүрөбүз? Жакшы суроо. Буга чейин биз да ассоциация менен аракет кылдык. Бир 5-4 иш чара кылдык. Семинар өткөрдүк. Ушул камсыздоо компанияларга да 1-2 шоу өткөрдүк Госфинадзордун алкагында. Негизи ушу камсыздоо компаниясы өзү иш баштаса жакшы да, себеби клиенттер менен кызматташып, алар өздөрүнүн пайдасы үчүн да иштейт да. Бирок бүгүнкү күндө эми камсыздоо компанияларды кызыгып карашат, бирок иш жүзүндө натыйжа жок болуп атат да. Ошого байланыштуу жеке башка индустрияда өнүккөн компаниялар, ошол логистика менен алектенген, экспорт менен алектенген компаниялар страховой полиске душарман болгон үчүн алып алган, бирок ошол эле мусулман бир туугандар ошону түшүнүп, биз арам эмес адал жолун тандайлы деп бүгүнкү күндө ушундай демилге көтөрүп атат. Ислам камсыздоо компания түзөлү депчи. Элдерге эми жайылтуу боюнча буга бул уже эгер компания түзүлсө, ислам камсыздоо компания өзү эле өнүгүп кетет. Кандайча дегенде аргасыз болуп калды. Мисалы азыр банктар, ислам терезечесин ачкан банктар бар, микрокредит компаниялары бар. Буюрса мына мамлекеттик ипотека деп атат ислам принципинен. Анын баары камсыздалыш керек. Милдеттеме камсыздалыш керек. Шариатта сөзсүз түрдө ар бир бизнесте камсыздоо болуш керек. Негизи өзүнүн эрежесинде бар да. А камсыздоо жалпы ала турган болсо шарият менен ислам принципинде алып кетсе, бул керек, бул болуш керек. Анткени ден соолук, бизнес, бардык нерсе бул аманат. Ошондуктан такыр болбойт, акчаны жеп кетет деген жерде бул да туура эмес. А элибизге кантип жайылтуу? Система уже келди. Эгер бул компания түзүлө турган болсо, эл өзү эле маалымат алат. Болгону ушу жанакындай эле стереотиптер болуп, камсыздоо компаниялары алдап кетет деп. Эми андай жерлерде да көп болду да, соттошуулар, ортодон талаш тартыштар. Ошол адамдар негативдүү маалымат таратып атпайбы? Бирок андай адам 1/1, 1/10 келсе керек.
Эми жалпы аймакта жашаган адамдар, мисалы, ошол эле бизнестерин, мал чарба тармак жактарын, мисалы үчүн өндүрүш тармак жактарын ошол жактарда камсыздаса болот. Ислам принципине камсыздаса болот. Эми айтып калдыңыз өзүңүз чоң-чоң ошол эле банктарды, бизнестерди айтып калдыңыз. Эми ислам принциптери мына ошол чоң бизнестен баштап кичинекей жөнөкөй эле карапайым адамдын кичинекей буюму же кичинекей автоунаасы же кичинекей үйүнө чейин камсыздаса болот. Сөзсүз түрдө. Эч кандай баягы чоң кичине деген нерсе жок. Ал акчанын суммасына жараша да. Эми ошол акчанын суммасы азыр мамлекеттик камсыздандыруу бар. Жекеменчик камсыздандыруу бар, алардын өз пайыздары бар. Мисалы мынча көп автоунаага мынча сом төлөйсүн деген. А силерде кандай болот? Алардын акчасы кандай айырмачылыгы болот? Эми бул жер бизнес да. Мисалы үчүн ислам десе көбүнчө эле ойлойт, ислам бул арзан болуш керек, бекер болуш керек, такыр пайда көрбөш керек деп. Исламда пайда көрсө болот, кымбатыраак кылса да болот, бирок өтө кымбат кылганга да шариаттык кеңеш ошон үчүн түзүлөт да, үч эсе кошсо болбойт депчи. Тариф кадимкидей эле азыркы камсыздоо компанияда эле болушу мүмкүн, бирок ичиндеги келишимдин айырмачылыгы асман менен жердей болушу мүмкүн. Жана төмөнкүдө айтып кеттик да. А тарифтери бирдей мүмкүн азыраак башталат. Азыраак жаңы ачылганда эми көп эле компаниялар башталышына арзаныраак ачылат, анан кийин 1-2-3 жылдан кийин бирдей болуп калат. Бирок кымбаттаганга биздин страховой индустриябыз эми камсыздоо боюнча жакшы өнүгө элек. Бизнес тармакта өнүкпөсө жеке секторда бул дагы адамдарга көп маалымат бериш керек. Анда мына ошол маалыматты ошол эле сиз айтып кетпедиңизби, билимдин аздыгынан улам дагы ушундай тобокелчиликтер болуп калат адамдардын арасында депчи. Ошол билимибизди көбөйтөлүк, маалыматтарды адамдарга көбүрөөк мына ошол маалыматтык каражаттар аркылуу бергенге аракет кылалык. Анда сизге ыраазычылык билдиребиз. Ислам кепилдиги ачылганда, камсыздандыруу компаниясы ачылганда дагы да болсо сүйлөшүү сөздөр бар экен, көп экен. Ал жактагы кимдер камсыздандырылган жана дагы да болсо багыттар тууралуу сүйлөшөбүз. Ыраазычылык билдиребиз сизге. Чоң рахмат сизге. Алла ыраазы болсун. Ал эми Таңкылаев көрсөтүүсүндө биз бүгүн ислам принциптери менен камсыздандыруу тууралуу сүйлөштүк. Сиз дагы адал жол менен тапкан эмгегиңизди же болбосо кандайдыр бир буюмуңузду, үйүңүздү, автоунааңызды, бизнесиңизди деги эле милдеттүү түрдө камсыздандыруу керек болгон болсо, анда мүмкүн сиз ислам принциптери менен камсыздандырасыз. Биз ушул тууралуу маалымат бере алдык деген үмүттөбүз. Анда эмесе Таңкылаев көрсөтүүсү андан ары өз берүүсүн улантсын. Дагы бир ирет эскертип өтөйүн, бизде мына ошол ислам принциптери менен камсыздандыруу боюнча адисибиз мейманда болду. Эл аралык шериктештик экономика жана каржы ассоциациясынын президенти Асылбек Молдакматов. Биз болсо бул тууралуу дагы да болсо көптөгөн маалыматтарды алып берүүгө даярбыз.